Lexus IS 250. Сыртынан аябай кооз көрүнөт бул дагы. Мындай литый низкопрофильный шиналарда. Жылы 2009, объему 2.5, коробка автомат. Андай люгу дагы бар экен крышасында. Баасы 11 миң доллар экен. Бунда ээси жок, ошол Samsung машина менен эле чогуу окшойт ээси. Ички салону мындай сыртынан көрсөтүп коеюн. Mercedes-Benz E-класс, комплектация классик, 211 кузовта. Жылы 2003, объему 2.2, дизель экен, CDI, коробка механика, 6 ступка деп жазып коюптур. Расход 5-6 литр 100 километр. Кожаный салон, көрүп турганыңыздардай. CD changer не битая деп жазып коюптур. Баасы 4900 доллар же 340 миң сом. Да, бир сыйра көрсөтүп коеюн. Volkswagen Touareg. 2004, объему 2.5, дизель, баасы 5000 доллар. Коробка механика. Kia Magentis. 2003, объему 2.4, газ, бензин, коробка автомат, баасы 150 миң сом. Mercedes-Benz E-класс, 210 кузовта, комплектация авангард, 1996, объему 2.3, коробка механика, баасы 170 миң сом. Телефон номерлери. Аркасына дагы мындай жазып коюптур, срочно деп. Шкода Фабия. 2005, объему 1.2, коробка механика, баасы 3300 доллар. Honda Odyssey 1, 1999, объему 2.2, баасы 120 миң сом деп жазып коюптур. Далынан көрүнүшү. Toyota Estima, пробеги канча болуп калды эле? 2001, объему 2.4 или меняю деген дагы бар экен варианты. Пробеги 260 миң километр экен. Могу ички салону. Сиденьялары. Баасы 350 миң сом дейт ээси. Mercedes Benz C класс. Комплектация классик. 2000 канчанчы жылы чыгарылды? Жылы канча экен? Жылы 2000, объему 2, баасы 320? 320 деп атканмын. А, 320 деп 280ге уже түшүптүр. А, срочно деп да жазып коюптур кара жер. Кара менен. Аха. Пробеги 200 миң канча да километр дейт ээси. Honda Accord, кузов универсал. Жылы 2003, объему 2,4. Баасы 300 миң сом. Honda Fit, Жылы 2002, объему 1,3, баасы 260 миң сом. Honda Jazz. 2002, объему 1,3, коробка механика. Honda Odyssey 3. 2004, объему 2,4, баасы 370 миң сом. Honda Jazz. Жылы 2004, объему 1,3, Коробка механикабы? Механика экен, баасы 350 миң сом. Honda Fit жасалыптыр, кыйла спортивный болуп. 2003 жылы, объему 1,3, Боло турган баасын айтып атат, 260 миң деп атат ээси. Ооба. Мурат дедим, ака. Пробеги могу 281 666 километр. Так, ички салону. Toyota Avensis универсал. 2001, объему 1,8, коробка механика. Баасы 250 миң, э? 250 миң сом. Honda Fit. Пробегин айтып койсоң. 2005, объему 1,5, пробеги 165 649. Мындай монитору да бар экен. Ички салондору. Баасы 350 миң деп атат ээси. Дэу Нубира 2. Мындай жерлери көп жерлери бар экен. Кузовной иштери. 2000 жыл чыгарылган, объему 1,6, коробка механика, баасы 120 миң сом деп жазып коюптур. Бул арканкы көрүнүшү. Mercedes Benz E класс, 124 кузовда, кузов универсал. 1992, объему 2,3, баасы 160 миң сом деп жазып коюптур. Коробка механика. Mercedes Benz E класс 210 кузовда. 1999, объему 2,4, коробка автомат. Баасы 4000 доллар деп.